Кемин районунун чоң Кемин өрөөнүндөгү Шабдан Ата ооруканасындагы бейтаптарга дары жетпей жатат. Бул туурасында Төрткүл айылынын тургуну Улан Алымсейитов билдирди. Кеминдеги бейтапканага 8 айылдын тургундары кайрылгандыктан учурда орундарда жетишсиз болууда. Чоң Кемин өрөөнүн үстүндөгү больницага жетишпеген дары-дармектерге байланыштуу сиздерге кайрылып жатканын себеби бизге дарылар керек болуп жатат. 8 айыл. 8 айыл жайгашкан Чоң Кеминде бир больницабыз бар. Ошол больницага 8 айыл тургундар келип жатып, очередь болуп, ордун жоктугуна байланыштуу кайрылып жатабыз. Бизге эмне керек? Бизге пульсоксилиметр, бахилы, одноразовый, чепчики, антисептик, тепловизор, гепарин, азитромицин, ципронс флакон, левофлоксин флакон, витамин С, рентген, раствор, шприц, система, кануля жетишпегендиктен кайрылып жатат. Бирок райондук оорукананын жетекчилери мындай маалыматка макул эмес. Себеби Шабдан Баатыр атындагы бейтапкана бардык медициналык каражат менен камсыздандырылган. Бул туурасында Кемин райондук үй бүлөлүк медицина борборунун директорунун орун басары Сатира Жусупова айтып, 20 орундуу күндүзгү стационар ачылган дейт. Ага жергиликтүү кеңештин депутаттары, активисттер тарабынан алынган 2 кислороддук концентрат коюлган. ФАПтарда фельдшерлер эмгектенишет, алар келген оорулуларга капельницасын куюп, уколдорун сайып берип, өзүнүн калкка кызматын көрсөтүүдө. Андан тышкары Шабдан айылында 20 орундуу күндүзгү стационар ачылган. Бул жерде дагы бир врач, 2 медсестра эмгектенип жатышат. Андан тышкары күндүзгү ошол 20 койкалуу стационарда айыл депутаттары жана айыл активисттери аркылуу алынып келинген 2 кислороддук концентрат коюлган. Коргонуучу костюмдар боюнча бардык КСВ фаптарга маскалар, респиратор, коргонуучу ачкилер, коргонуучу бир жолу кийиле турган комбинезондор, бир жолу кийиле турган медициналык колкаптар жетиштүү берилген. Бардыгына складда дагы жетиштүү. Требованиясы боюнча биз дайыма жетиштүү кылып бер. Ошондой эле медициналык каражаттар жетишсиз деген маалымат чындыкка дал келбээрин кошумчалады. Чүй облусундагы медицина кызматкерлерине коргонуучу каражат алуу үчүн мамлекеттин бюджетинен 35 миллион сом каражат бөлүнгөн. Бул акча областтагы бейтапканада иштеген кызматкерлердин санына жараша бөлүштүрүлгөн. Эгерде ооруканалар дары дармектерге муктаж болсо, буйруктун негизинде гана ала алышат. 11 миллион 200 сом бир 4 биздин стационарларга Чүй облусуга та Жайыл КМТ-ларга дополнительный финансирование ачып берди. Анткени бул ошо медикаменттерди запас кылганга, питанияга жана сиздерди сатып алууга. Өткөндө ошо средства массовой информацияда көп маселе болду. Ысык Ата территориальный больницада медицина кызматкерлери жок деп. Бул боюнча болсо көп иш аракеттер жүргүзүлгөн, аны болсо өзүңүздөр билгендей маалымат берилген. Мындан тышкары болсо кээ бир кызматкерлер болсо отпускага кеткен сотрудниктерди алардын баардыгы отзывать этилип, анан башка мекемелерден дагы привлекать этти. Мындан тышкары бизде облуста мындан сырткары оорунун очогунда иштеп жаткан дарыгерлерге компенсациялык төлөмдөр каралганын кошумчалады. Ал эми Ысык Ата районунун Кант шаарынын тургуну Нурила Кожобергенова үй бүлөсү менен ооруганын билдирди. Ал жардам берген дарыгерлерге ыраазычылыгын билдирип, бирок керектүү дарыны табууда кыйынчылык жаралганын айтат. Ошондой эле дарынын баасы кымбаттап кеткенине токтолду. Анан биздин эң дагы бир көйгөйүбүз дарыларыбыз болду, жазып берген дарыларыбызды таппай бүт аптекаларды кыдырдык. Адам мурун эле 600 сомдон алган дарыларыбыз сураштырсак 1700ге чейин чыгыптыр. Анан издеп отуруп кишини өзүнүн мурунку баасы менен тапканга аракет кылдык. Гепаринди таппай бүт шаардын баарын кыдырып өзүбүз ооруп атсак дагы токмоктон барып таап алдык. Анан мед персоналдарга аябай ыраазычылыгыбызды айтып кетебиз. Соңку бир айдын ичинде коронавирус илдетине чалдыккандар күч алып, Чүй облусунда таажы вирусун жуктургандардын саны 2192 адамга жетти. Бүгүнкү күнгө карата Чүй областы Кыргызстандагы илдет эң кеңири тараган аймактардын бири болуп эсептелет. Акылай Маратова, Тилек Кешенкулов, Next TV күндүн темасы үчүн.